Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 3 апрель 2025 жыл. Алдыда түшкү курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, кандай болуп жатат, чогуу көрмөкчүбүз. Оор келбесе, видеого лайктан тырс тырс басып көрүңүздөр, бизди колдоп. Анда кеттик, туугандар. Эко Исламик банк: доллар 86 сом 60 тыйын, евро 93 сом 60 тыйын, рубль 1,015, казак теңгеси 0,12 тыйын. Финанс Кредит банк: бул жерде 1 АКШ доллар 86 сом 40 тыйын, 1 евро 92 сом 50 тыйын, 1 рубль 1,015, достор, казак теңгеси 0,12 тыйын. Туугандар, Айыл банк. Айыл банкта 1 доллар 86 сом 50 тыйын, мынакей, 1 евро 94 сом 20 тыйын. Айыл банкта өйдө экен евро, рубль 1,015. Көрүп алыңыздар, Айыл банк. Байтушун банкта доллар 86 сом 50 тыйын, евро 93 сом 70 тыйын, рубль 1,015, сатуу 1,040. Туугандар, Бакай банк ремонт, оңдоо, түзөө иштери менен иштебей жатыптыр. Ушу менен видеону аяктайбыз. Банктарды көрдүңүздөр. Тапканыңыздарга береке берсин эң башкысы. Сиздер менен канал автору Данияр, Дон Кабар каналы болду. Ой пикирлерди калтырыңыздар, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр.